Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди кайрадан тааныштырабыз. Президент Миңгуш айылындагы балдарды мектепке ташууга 2 кичи автобус алып берди. Жаңы окуу жылына карата Жумгал районунун Миңгуш айылындагы балдарды мектепке ташып жеткирүү үчүн президенттин фондунан 2 кичи автобус алып беришти. Бул тууралуу президенттин Нарындагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Унаалар 8 сентябрда президенттин Нарын облусундагы ыйгар мукт өкүлү Алтынбек Эргешев дарегине жеткирген. Президент Садыр Жапаров 13-июлда Миңгуш айылына келип, жергиликтүү тургундардын көйгөйлөрүн уккан жолугушууда айыл тургундары көтөргөн көйгөйлүү маселелердин бири мектеп окуучуларын мектепке ташып жеткирүү үчүн автобустардын зарылдыгы болчу. Учурда Миңгуш айылындагы 3 орто мектепте 567 окуучу билим алууда. Assalamu alaikum тугандар, кандайсыздар? Биз жаңы оюнду баштап турабыз. Баткен шаарынан тугандар, Кыргызстандан. Азыр мен сиздерге машиналардын баардыгын тааныштырып кетейин. Бул машинабыз тугандар, өзүңүздөр билесиздер, Nexia 1, свети ушундай золотой светте, объему 1.5, коробка механика, жылы 2006 жылгы өтө таза жакшы машина тугандар. Кийин главныйлардын бири бул Мерс тугандар. Мерс Лупарик, легендарный машина, жылы 96. Коробка автомат бұл туғандар, жылы 96. Таза машина, бар жоғы келишкен зор машина туғандар. Үчүнчү машинабыз бұл дағы Мерс туғандар. Бұл дағы Мерс, сіздерге болушунча окшош машиналарды издедик. Мунун дагы жылы 96, экөө бирдей. Бирок бұл коробка механика, бирок таза, мунан калышпайт автоматтан. Сонун машина туғандар. Кийин акыркы машинабыз Nexia шериги, бұл серебро свет. Бунун дагы жылы ошондой бирдей туғандар. 2006, 1.5 объемда коробка механика. Ушул биздин президенттүү тугандар. 4 машинадан тышкары 120 конвертте 2000 рубльден пулубуз бар тугандар. 120 конвертте 2000 рубльден пулубуз бар. Билет алыш үчүн жөнөкөй эле. Ушул экрандагы номерге акча жөнөтөсүздөр, ортодогу номер WhatsApp, Сбербанк уланган Москвадагылар. Ушул номерге жөнөтөсүздөр, чекти биз сразу билет жазып беребиз. Кыргызстандан кантип билет алам дегендер биз оң жака Мбанк номерди калтырып койдук. Ушуга привязан болгон Айжаркына деп чыгат тугандар. Чекти сразу сиздер дагы ортодогу WhatsAppка жөнөтөсүздөр, билет тез эле барат. Анан сол жака биз эл-карт калтырып коебуз, акчаны которуп, сиздер дагы ортодогу +7925 906 2704 кылсаңыздар тугандар, Сбербанк ушул WhatsApp полный чыгат, чекти жөнөтүп коесуздар. Болду, оюн билет тез эле барат тугандар. Оюн анан биз кафеде кылабыз тугандар. Оюн кафеде кылабыз, келип өзүңүздүн билетиңизди өзүңүз ороп, күбө болуп отуруп, мейман болуп, биздин Баткен күрчүнүн аш жеп кетсеңиздер болот тугандар. Баарыңыздарга ийгилик, каналга катталып, лайк басып, пайдашка берип коюңуздар. Кудай кааласа оюн сонун болот. 1100 рубльге 1000 сомго ушундай приздерди тууласыздар тугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Кумтөрдүн адистери Тоголок кенине барып келишти. Кумтөр Gold Company ишканасынын басма сөз кызматы компаниянын кызматкерлери 1 сентябрда Ысык Көл облусунун Жетигөз районунда жайгашкан Тоголок кенине барып келишкенин билдирди. Бул тууралуу ишкана 8 сентябрда маалымат берди. Кумтөрдүн вице-президенти Кубанычбек Турдуккожоев башында турган адистери Тоголок алтын кенине жана Жаңгарт аянтына барып, аймакка топографиялык изилдөө жүргүзгөн. Мекеме кенге баруу үчүн жол даярдалган соң кийинки жылдан тартып Тоголок кенин өздөштүрүү, Жаңгарт аянтына геологиялык чалгындоо жүргүзүү иштери башталарын кошумчалады. Тоголок алтын кенин иштетүү үчүн лицензия Кумтөр Gold Company ишканасына алынган. Кен Ысык Көл облусунун Жетигөз районундагы Жаңгарт суусунун сол жээгинде деңиз деңгээлинен 3600–3900 метр бийиктикте жайгашкан. Кумтөргө жанаша жайгашкан кен 1978-жылы табылган. Кумтөр Gold Company ишканасынын президенти Алмаз Бактабасов кенде 1979–1980 жылдары чалгындоо иштери болгонун, бул аймакта S1, S2 категориясы боюнча 17–18 тоннадай алтын бар экенин айткан. Улакчы Манас Ниязов эки эл деп Кыргызстанды бөлүп сүйлөгөнү акылга сыйбайт. Көкбөрү ишкоздоруна Манас Ниязов популярдуу, асыресе кумир сымал сыпатталган экен. Бирок бул жигит сүйлөгөндө этияттап сөздөрдү абайлап колдонбойбу? Эки эл деп көп жолу оозанганы кандай? Түндүк менен түштүктү айтып жатканыбы? Бир элдин ынтымагы үчүн улак тартып жатабыз деп сүйлөсүн. А болбосо таластан ат алып атканда же оштон көзгө басардай сөз алып эки элдин ынтымагы үчүн дегенде былжырайт. Дайым ушинтип кайталат. Кыргыз бир эле эл экенин билбейби? Же Манас Ниязовдун тарбиясы бузукпу? Ушул боюнча кеңеш айтып, акыл парасатын оңдоп койгулачы барбы? Кыргызстанды ажырымга бөлүп сүйлөгөнү акылга сыйбайт го. Муну көргөн боз балдар, улакка кызыккандар кандай таасирде калышат? Уят деп жазган Арба Кейжи сайты.
Маданият тармагына бөлүнгөн 673 миллион сом эмнеге сарпталары айтылды. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин искусствону өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы Салтанат Мамбет Мусаева маданият чөйрөсүнө бөлүнгөн каражат кайда жумшаларын айтып берди. Элдин руханий көрөңгөсүн көтөрүүгө олуттуу салым кошкон маданият тармагына өкмөт тарабынан материалдык жана моралдык да колдоо болуп жатат. Буга 2022 жылдын маданият тармагынын кызматкерлеринин эмгек маянасы дээрлик 100%га көбөйгөнү мисал. Бул тууралуу Салтанат Мамбет Мусаева Спутник Кыргызстан радиосунун эфиринде маек куруп жатып билдирди. Анын айтымында азыркы учурдагы маданият чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясаттын милдеттерин чечүүгө, маданий потенциалын сактоого, маданий баалуулуктарга жетүүгө болгон конституциялык кепилдиктерди камсыз кылуу, маданият чөйрөсүн рыноктук шарттарга адаптациялоо аракети көрүлүүдө. Мамлекет башчысы маданият, искусство жана спорт чөйрөсү мамлекеттик колдонуунун кечиктирилгис чаралары жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык маданият, искусство жана спорт чөйрөсүнө бюджеттен 673 миллион 515 миң сом бөлүндү. Каражат улуттук маданияттын жетишкендиктерин өлкө ичинде жана четте пропагандалоого, чыгармачыл союздарга буйрутма берүүгө, музыкалык аспап сатып алууга, 40 райондук маданият үйлөрүнө музыкалык жабдыктарды сатып алууга, билим берүү мекемелеринин материалдык базасын чыңдоого жана окуу усулдук басылмаларды чыгарууга, театралдык оюн зоок мекемелеринде жаңы спектакльдерди сахналаштыруу, гастролдорду уюштурууга, улуттук жана концерттик костюмдарды, музыкалык жабдуу, үн күчөткүчтөр, жарыктандыруу жана башкаларды сатып алууга, спорт тармагы боюнча иш-чараларды уюштуруу, өткөрүүгө жана спорттук шаймандарды сатып алууга кетет. Андан тышкары жаштар саясаты боюнча иш-чараларды уюштуруу, жаштар уюмдарынын долбоорлорун ишке ашыруу, ошондой эле бүткүл республика боюнча жаштар лидерлерин окутуу, өнүктүрүү үчүн региондордо жаштар саясатын ишке ашырууга инвентарь жана медициналык жабдуулар менен камсыз кылууга, музыкалык жабдыктарды ташуу үчүн жүк ташуучу автоунаа алууга жумшалары пландалууда. Ал эми 24 театралдык оюн зоок мекемелерине жана жаңы спектакльдерди сахналаштыруу, гастролдорду уюштурууга 140 миллион сом каралды, деди Мамбет Мусаева. Ал тил жана маданиятты көтөрүү менен гана өлкө өзүнүн көрөңгөсүн, мамлекеттүүлүгүн сактап кала аларын кошумчалады. Салам достор, от менен дарылоо, эмин нарын шарында. Эгерде сиздерде гайморит, баш ооруу, мурундан жагымсыз жыттар чыгып, ошондой эле тизе муун оорулары таманыңыздар жылыбай, денеңиздерге суук өтүп, грыжа, остеохондроз, артрит, артроз, сотрясение ооруларынан кыйналып жүргөн болсоңуздар, эми бизге келип дарылансаңыздар болот. Биз 3 күндөн 10 күнгө чейин 100% гарантиясы менен лечение кылып беребиз. Толук маалымат алуу үчүн экранда номерлерге байланышыңыздар. Умбриел Темиралиев Бишкек эркин экономикалык аймагынын башкы директору болуп дайындалды. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти. Тиешелүү тескемеге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койгон. Темиралиев 2022 жылдын сентябрынан бери инвестициялар боюнча улуттук агенттикти жетектеп келген. Ал эми кече 7 сентябрда президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен Темиралиев иштен бошотулуп, анын ордуна Талантбек Иманов келген. Wildberries компаниясы Кыргызстанда ишин үзгүлтүксүз улантат. Wildberries компаниясы Кыргызстанда ишин токтотпой турган болду. Бул тууралуу Кыргызстандын Соода өнөр жай палатасы Инстаграмдагы расмий баракчасына жарыялады. Мунун алдында ушул эле мекеме Соода өнөр жай палатасынын башчысы Темир Сариев Wildberries ишканасынын өкүлү Максим Губанов менен жолугушканын, компания Кыргызстанда 2 аптага ишин токтотконун кабарлаган. Буга Казакстан Wildberries ишканасынан айрым документтерин берүүнү талап кылып жатканын негиз болгону айтылган. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстан Wildberries ишканасы менен күнүнө 25 000 доллардан ашык каражатка 5 тоннадан ашык товар жөнөтөт. Товарларды аба каттам жана темир жол аркылуу ташуу жолдору да каралып жатат. Орусиялык Wildberries электрондук базары Бишкек шаарында биринчи жолу 2022 жылдын апрелинде 1000 чарчы метрлик аянтта товарларды бөлүштүрүүчү борбор ачкан. Кийин Ошто да ушундай жай уюштурулду. Компания Кыргызстанда 100 000 чарчы метрлик логистикалык борбор куруу маселесин караштырууда. Wildberries Орусиядагы маркетплейстердин катарында биринчи орунда турат. Тышкы иштер министрлиги АКШ менен виза мөөнөтү боюнча сүйлөшүү жүрүп жатканын билдирди. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Америка Кошмо Штаттарына айрым категориядагы, анын ичинде окууга баргандарга берилген визалардын мөөнөтүн узартуу боюнча сүйлөшүү жүргүзүүнү сунуштады. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Министрлик АКШ менен кандайдыр бир чечимге жетишкенде кошумча маалымат берилерин, Кыргызстандын жарандары АКШга кирүү жана анын аймагында жүрүү эрежелерин так сактаса, виза боюнча сүйлөшүүгө да оң таасир этерин кошумчалады.
Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев парламенттин 7 сентябрдагы жыйынында АКШ менен Кыргызстандын жарандарына виза берүүнү жеңилдетип, мөөнөтүн 5-10 жылга узартуу боюнча сүйлөшүү жүрүп жатканын айткан. Буга чейин АКШнын Кыргызстандагы элчилиги виза алуу үчүн күткөн убакытты 2 жылдан 60 күнгө азайтуу чечимин кабыл алган. Кыргызстан менен АКШ ортосундагы кызматташтык жөнүндө макулдашууга 93-жылы 10 майда Вашингтонда кол койгон. Бул стратегиялык документти Кыргыз өкмөтү 2015-жылы 21-июлда бир тараптуу денонсациялаган. Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев буга чейин жаңы келишимде талкуулоону талап кылган айрым техникалык маселелер бар десе, Вашингтон документке кол коюуга даяр экенин билдирген.